Көрсе бакуш кызым эчтеке каны жок калып эле баса оятыптыр да. Апа мен сизге чоңойгондо көйнөк телефон алып берем дейт, эртең мененчи. Анан кечине канап калгандан, кызым кичине канап калган турбай десем, апа ушинтип эле канай береби дейт. Ушинтип эле айыкпайбы депчи. Кечке ушинтип доктурга жата беремби дейт. Анан айттым, жок кызым, жакшы болуп кетесиң буйруса. Райна кыйналганда менде жүрөгүм ооруйт. Райна кыйналбай. Кыйналбасын Райна. Байке эжелердин жардамы аябай керек болот. Баардык чоң элдин жардамы керек болот. Жардам берип койгончу ушу бөбөгүмө. Жолдошум Турдакынов Рысбек. Ат башы районунда жашайбыз. Ат башы жергесинде. 4 балабыз бар. 3 кыз, 1 эркегим бар. Кыздарымдын кичүүсү, 3 кызымдын 3 кыздын 3, анан эркегим 1 жаш, 1-2 ай болду да, кичинекей. Ошо ат башта жашайбыз. Эми бул кызым ушу негизи жакшы эле болчу, анан кийин эле ушу 5-6-лардан чыккандан баштап ушу кичинеден монтип тырмактары түшүп, чирип, тамакка аппетити жок, аябай арыктап ушинтти да. Анан баягы ортодон көрүнүп жүрдүк. Каны аз деп айтышчу. Анан жанагындай дары берип, жайлоого чыкканда кымыз берип, самал берип ушинтип жүрчүбүз да. Анан ага деле болбой эле, анан эле быйыл күзүндө, сентябрдан баштап катуу ооруй баштады да. Анан 8 жашка чыкканда аябай башталды. Тырмактары болсо эле аябай эле түшүп калгандан чирип элечи. Анан муну грибок экен деп ойлоп жүрчүбүз. Грибок деп эле грибоктун май сайзын сүйкөп ушинтип жүрчүбүз. Ага да такыр болбой койду, айыкпай койду да такырчы. Анан эле сентябрь айы Бишкекке барып көрүнүп келдик. Жалга барып көрүнгөндө гемоглобин 68 деп айтты да бизге. Анан бирок биз жаткыза албайбыз. Тиги айылга эле, анан анын үстүнө берки балдарым караңгыда киши жок, үйгө алып бар эле дарылайын деп эметсем макул деди. Үйгө алып келип дарыларын 2000 сомдук дарылар болду. Баарын алып келип берип, 1 ай берип көрүңүз. Эгер жылыш болсо анда жакшы деди да. Эгер жылыш болбосо анда кайра келиңиз деп айткан. Анан ушу 1 айча бердим. 1 айга жетпей эле уже начарлай баштады кызымчы. Баса албайт, уже окуу сабакка да бара албай калды. Апа турсам башым айланып атат деп эле тамакка такыр аппетити жок. Апарык болуп эле колу бутум муздайт. Үшүп атам, апа үшүп атам деп эле ушинтип калды. Бассам эле башым айланып атат деп элечи. Анан ошондон эле больницага алып барсак 40ка түшүп калыптыр гемоглобин. Реанимацияга 3 күн жаттык. 3 күндөн менин каным туура келеткен группасычы, 4-үнчү группа. Ошону куйду, анан дагы кан куюшту. Анан кичине көтөрүлдү. Ала канына эмелерине кызыл барып, тамак ичип. Көрсө бакуш кызым эчтеке каны жок калып эле баса оятыптыр да. Анан биякта больницадагылар айтышты, Бишкекке алып кеткиле, биз эчтеке кыла албайбыз депчи. Биздин колдон келбейт. Биз кан куябыз, бирок кайра эле жей берет, ичкемесин билбесеңер деди. Анан ошондо Бишкекке жолдошум алып кетти. Мен кичинекей балам менен бара албай үйдө калдым балдарды карапчы. Жолдошум экөө барып гематолог биринчи эмеге онкологияга барышты. Ошол жактан аяктан диагнозун чыгара албай калышты да, биздин оор эмес экен депчи. Аяктан бирок могу жүлүнүнөн суу алып, жүлүнүнөн эме алышыптыр. Ак канга депчи. Анан ошондон аяктан ошо анализ чыкпай, анан гематологко которушуптур жалга.
ошол жака баргыла биздин норм эмес экен деп чыгарышып, анан гематологиядан дагы анализдерин чыгара алышпай ушу чыкпай атты да, бияктан гормональный эме куюп салышкан окшойт депчи. Анан аяктан биринчисинде костный мост деп могу жерден баланы уктатып, анан ошол жактан алат экен костный эмени анализдечи. Анан эметкенде тиги алгандан кийин чыкпай койду эмесичи, анализичи. Кайра дагы алышты балага, кайра уктатып, аны эме наркоз беришип, кайра дагы экинчи жолу анализ алышты да. Анан экинчисинде ошо жана апластический анемия деп чыгып келди. Анан ошол оору чыгып келди, ошол оору менен ооруп калыптыр да кызым. Анан биякта деген муну дарылаганга эме болбойт экен, операция кылганга болбойт экен Кыргызстандачы. Муну Түркияга алып баргыла дейт. $90,000 керек экен. Алып барып операция, пересадка кылыш үчүн кызымды айыктыруунун жолу ошо Түркияга барып пересадка кылса, анан кызым айыгат экен да. Менин атым Раяна. Мен деген 8 жаштамын. Менин фамилиям Бактыбекова Раяна. Мен деген доктор болгум келет. Мен деген дарылаганды жакшы көрөм. Орусча сүйлөгөндү жакшы көрөм. Окуганды жакшы көрөм. Мен деген эмени жакшы көрөм. Ойногонду жакшы көрөм. Эшикке чыкканды жакшы көрөм. Мен бала караганды жакшы көрөм. Мен бөбөгүмдү жакшы көрөм. Апамды жакшы көрөм. Атамды, Хатчаны, бүт баарын жакшы көрөм. Мен эч жерим оорубайт, шайым кете берет, турганда башым айлана берет. Мен буттарым ооруйт. Эми жатып берем кечке, үшүйм, колдорум тоңот, буттарым тоңот. Эшикке чыкпай калгам, шайым кете берет. Окууга дагы барбай калгам. Мен бирок окуганды жакшы көрөм. Окууга барбай калып, досторумду көрбөй калдым. Мен Кудайдан тилейм, мен оорубашымды тилейм, тырмактарым өссүн, анан мурдум канабасын, анан буттардын тырмактары өссүн, анан оорубайын. Азыр мынтип эле каны түшүп кетет, тромбоцити түшүп кетет. Мынтип ар кайсы жеринен кан чыгып, канайт. Ушу өсүп мынтип жакшынакай жүрө берет, бирок ичинен жей берет экен. Ичинен уже жей берет экен, анан жанагынтип эле тромбоцити каны түшүп кеткенде бул уже шалдырап калат. Эчтеке тамак ичкиси келбей калат. Жанагынтип кичине эле бир жер тытылып эмесе кан токтобой калат. Анан ошону эметиш убактылуу бул азыр дары ичип атат да, ушу канды кармап туруш үчүн, химикат да эми, химикат. Канын токтотуш үчүн пауз сайдыртып атабыз азыр. Азыр тишинен канап, көчөтөн бери кан токтобой, ошо пауз сайдырттык 2 күндөн беричи. Паузду болсо күндө ичет таблеткасын. Жолдошум экөөбүз тең эле иштебейбиз. Учурда азыр пасой алабыз. Пасоябыз 4900 сом. Ал деле жетпейт. Мисалы Раяна кызымдын дарысы кымбат. Бир дарысын алганда эле почти 3000-4000 болуп кетет да. 10 күндүк 1 айлык дарысычы. Жолдошум ушу баланын ооруп карап жаткан үчүн иштей албай атат. Мен болсо үйдө үчөө экөө окуйт, бирөө кичинекей эмзем аны. Аларды тыштап кантип иштейм, иштей албайм. Алардын үйдө тамак ашын беришим керек, кир-кечесин жууп. Анан ошон үчүн эле иштей албай атпайбызбы экөөбүз тең элечи. Карап жатканга да киши керек да. Атасы ошо больницада карап жатып атат да ошо. Алган акчабыз деле жетпейт да. Азыр продуктунун кымбаттыгы. Төртөөнө бириктирип 4800 сом алабыз. Элден жардам сурап, ушу кызымдын аман алып калыш үчүн ушу элден жардам сурайм. Мен аяп кечиме ата-апалар жардам бериш керек.
эжеке байке жазам бериш керек. Мен айып кетейин. Лейкозит, травмазит, бүт немелер мында азыр бөлүп чыгарбайт да ошонун баарынчы. Ошого операцияга кылганга жардам сурап атабыз. Бул болсо кызым болсо азыр күлүп, ойноп неме кылат. Бирок немеси түшүп кеткенден кийин эмес кетпей калат. Ошо мен болсо азыр мурун иштеп, биякта неме жазачумун. Бутовой техника, машина жазап неме кылам да. Мына биякта лобовойлор бүт неме жазайм. Азыр мен кошумча киреше таапа кызым неме кылганга, азыр мен болсо бул кызым менен эле алек болуп атам азыр. Биякта врачтар айтышты, срочно кетип келе, бияктан биз эч жардам бере албайбыз деди. Врачтарчы. Бүт баарына барып неме кылдым, бияктан эч жардам кыла албайбыз деп неме кылышты. Бирок азыр тиги кызым ойноп эле тигине ойной берет. Бирок эмес келечегин эме кылбайт да. Түндө кыйналды, аябай эме кылды да. Таң атча уктаган жок, башында эле отурдук да. Оозу канап неметкенден эле тазалап, бийнеме менен тазалап неме кылдык, бирок токтогон жок. Кызымды алып алып туруп немеге барыш керек болуп атат, шааргачы. Шаарга алып барып тиги кызым болсо баргы эмескене баргым келбей атат дейт да, эмнеге десең. Барып ирди эле мен канымды түшүп кетет, травмазитим түшүп кетет деп кишини кайрайт, эме кылат. Калтайбыз. Кызым эми жүрүп аспаралы, тигинде эме кылалы эми. Келечең астыда сен жакшы болосуң, оң болосуң десек. Кайра келип атыр, өзү ыйлайт да. Мен момунда оор менен ооруп атсам, телефондон эле көрүп, тиги телевизордон дагы көрүп алыпчы. Мен дагы неме болбойм дейт да бар бирчи. Айыкпасын немеге салыптым мен. Жок айыгасың деп канча ыйладык. Отуруп алып таң аткычакты ыйладым, отуруп маңдайына отуруп алып. Оосу канайт, оосун неме тазалап. Бир тууганыман эң Раяна деген бөбөгүмдү жакшы көрөм. Аны жакшыраак карайм, айтканын кылып берем. Мен ушу Кудайдан тилегеним, ушу Раяна оорубай айыгып кетсин, тырмактары жакшы болсун. Ушу Раянанын бүт оорусун Кудай соруп алсын деп тилейм. Баарыбыз оорубайлы, бактылуу болуп жашайлы деп тилеймин. Бул Айзада айымдын кичинекей кызы Раянанын акыбалы оор. Чындап эле бул районубузда белгилүү болуп атат. Муктаж үй бүлө, муктаж бизден ошо аскан суу болгон үй бүлө катары жөлөк пул алат. Бул үй бүлө 4 баласына 4860 сомдон алат ай сайын. Ал акча эми баягы дагыланууга жетпейт. Чындап эле элдин колдоосу керек, демөчүлөр, спонсорлор керек. Албетте биздин кызматкерлер тарабынан ушундай бир демөчүлөрдү издеп табууга аракет кылып атышат.